Акимчилик, силер да үнүбүздү жеткирсек, бизге барсаңар болот эле. Эл канча эл убаракерчилик болуп. Бир аз качать этип атат. Жок, келе атат. Эл көрсө чыгышпайбы? Алар ичкери кирбейсиңер. Чыкса, мына элдин алдында. Сыртта сүйлөшө турабыздар, сыртка чыксын. Чыксын атасыз. Кайдан келди? Таш Курал айылынан. Ушу жер талашып, таш талашып. Ушу эл бузарлар, журт бузарлар ушинтип элди экиге бөлүп, үчкө бөлүп, ушундай кылып атат да. Жерлерди баарын бузуп, талкалап, биздин жайыттарыбызды, кандай сонун жерлерибизди булгап, ушундай жер кыртышын бузуп, анан ошонун айынан мына эл чыгып, ошол жерлерди коргойбуз деп, мына Таш Кора эли полный баардыгы, Кара Булак, Жылуу Суу эли баардыгы ошо ынтылып атышат. Кичине алакандай жерибизди сактай албасак, кандай болот биз? Жер өзү кайсыл районго карайт? Алай районуна карайт жер. А кайсыл айылдын? Таш Кора эли ошол жерге жайлоого чыгат. Ал жерге мынакей Ош областы боюнча эл малы чыгат ошол жерге жайлоого. А Ош областынын малы, Кара Суу малын ошол жерге жайгаштырышат. Анан кийин мынияка мындай жерди коргогону келгенде баардыгы качышат. Кара Суу кайра өз баш болуп, элдин баарын эметип, жерди талашып, кайра ошо буздурганга. А малын болсо, элинин малын болсо, полный ошо Алай районуна жөнөтөт, биздин эмеге, территорияга. Канча деген малдар багылат, мисалы, ошо Кара Суунун малы. Ошо өкмөт, ошо айыл өкмөтү билбей экен, ошо акимчилик билбей экен, Кара Суунун акимчилиги малдардын каяка жайылып, каерде багылып аткандарын. А эмненин негизинде жаңжал чыкты? Жаңжал ошо биздин эки балабызды камап коюшту мурда күнү. Ошо эмненин негизинде? Ошо таш талашып, ошол жерде уруш болгон экиден. Биздин жайыт жерибизди, үлүш жерибизди, мал жайылып турган жерлерибизге ошол таш кен бар экен. Ушуну өзүбүздүн эле айылда чоңоюп, өзүбүздүн эле элибизде чоңойгон балдарыбыз барып, ошо ташты ачабыз, казабыз деп атканда, биз эл жооп бербей атат. Жалпы эл биз чыгып атабыз. Ошо эл жооп бербей аткандан кийин булар барбаш керек эле. Барып, элдин уруксаты жок трактор, баардык техникаларын алып барып, чатырларды, вагондорду алып барып тигип алып, өздөрүнчө элден уруксаты жок каза баштаганда, эл кыжырланып, эл чыкты. Чыккан мезгилде ошол жерде уруш болуп кеткен. Анан ошо олордон бир бала жаракат алыптыр, бизден бир бала жаракат алыптыр. Эми ошону мыйзам негизинде жакшына эле чечсе болот эле. Эки балабызды отургузуп койду. Биз эл ошо балдарды чыгарыш үчүн. Булар Кара Суунун жери деп талашып атышат. Кара Суу уруксат бергенмиш, а картадан караганда Алайдын жери экен. Ошо азыр талаш тартыш болуп атат. Биз жерибизди бербейбиз, ал жерди ачкандан кийин элге дагы зыян келет экен, малга зыян келет экен, аттырат экен, дары дармек менен аттырганда элге зыяны келет деп, жалпы эл бербей атабыз жерди. Биздин талабыбыз ошол: эки балабызды жөндөн жөн эле камабай чыгарып берсин. Биз таш казууну токтотсун деп канча өзүбүздүн Алай районунун акимине барсак, толк чыккан жок. Ошо элдин үнүн губернаторго жеткизиш керек эле, ошондо биз келбейт элек. Ошол жерге чоңдор өздөрү барыш керек эле. Элди кыйнап атат, карапайым эл кыйналдык.